Ассалому алейкум, урматтуу, мен сыйлаган, урматтаган эжагайлар! Баардыгыңыздардын кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сиздерге чын ден соолук, узак өмүр, күндөн күнгө көбөйгөн энергияны, күч кубатты, сабырдуулукту, чечкиндүүлүктү, кайраттуулукту, балдарга берген терең билимиңиздердин натыйжалуу болуусун каалайм. Заманыбыз тынч болсун, балдарыбыз акылдуу, эстүү чыгып, Кыргызстаныбыз гүлдөп, өнүгүп, өсүп, алдыңкы өлкөлөрдүн катарында болсун. Баарыбызга Аллахтын нуру, чексиз мээрим махабаты, чексиз молчулугу, чексиз берекеси жаасын. Мугалим жарк деп тийген күндөйсүздөр, бул ааламды жакшылыкка үндөйсүздөр, баарыбызга терең билим бересиздер, бул жашоодо аба суудай керексиздер. Аман болуңуздар, дайыма майрамдык маанайда болуңуздар.